Ассалому алейкум, мекендештер! Мына, граница ачылдыбы, ачылбадыбы деген суроо баардык группада өтө актуальный тема болуп калды. Граница ачылды. Ачылганда кандай болуп ачылды? Россия эмес, Казакстан менен Кыргызстан ортосунда граница ачылды. Пешком машинеңиздер менен кирип чыгасыздар. Россиядан жеңил автоунааңыздар болсо, Кыргызстанга айдап келе аласыздар, а Кыргызстандан Россияга жеңил автоунаа менен кете албайсыздар жана башка жол жоболор менен кете албайсыздар. Пока что Россия биздин Кыргызстандын жарандарын кабыл алуу боюнча эч жерде маалымат жок. Ошон үчүн баары баары болуп калбаңыздар. Дагы кайталап айтабыз: Кыргызстандан Москвага граница ачылды элек. Россиядан келем десеңиздер, Казакстан сиздерди жөн өткөрөт, ПЦР тест гана керек. Сиздерден сураныч, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Биз, спринтер айдаган жаамат, ушул видеону чыгарууну туура көрдүк. Ошон үчүн Россиядан келе бериңиздер, Кыргызстандан жолго чыкпай туруңуздар. Эгер Россия границасын бизге да ачкан болсо, сөзсүз видео аркылуу группаларга, статустарыбызга коебуз.